وسلم، والحمد لله رب العالمين. Тартып, балким, канат беле докторлардан. Элем тирүү калып калса, жарым жан болсо дагы, менин көзүм өтүп өлөр өлгүнчөктү карап алганга кудуретим жетет эле ошону. Биз киринип алалы, ысып кеттик деген экен. Балам өттү. Бул нерсе эртең кайталанбайт деп эч ким кепилдик бере албайт. Мага окшогон дагы бирөөлөр сыздап калбасын. Дагы бирөөлөрдүн балдары. Ошо да. Баары бир бул ушул боюнча эле ал служба токтоп калып, часча болуп калбайт. Дагы бирөөдү Дагы ушинтет. бирөөлөр Дагы бирөөдү дагы сыздатат. бирөөлөр шорлоп калышын каалабайм мен. Ушулар атам жок эле Баары ушинтип билимдүү. калдык деп Баары билимдүү. арман болуп калбасын деп Баары 5 жылдыктан ары. кыйналып жүрүп, жанымды жан куруп, кара жанымды карч жүрүп ушуларды Окутту. эч нерседен кем кылбайын Баардыгы деп берди. деп Илимдүү соргон кылып. сорго окуткан булардычы. Дипломго Алымын мал бер. жетишинче, өзүнүн билиминин деңгээлине жетпейт. Кызым, сен ага күчүң жетпейт, сен буга оку, сен, кызым, күчтүүсүң, сен буга оку деп мен баардык балдарымды окуткам. Эч нерсе деп кабарыбыз жок эле, ошо мал издеп жүргөнбүз. Анан ошо МЧСте менин классташым бар, азыр пенсияда, ошол кабарлады да. Анан ушундай экөөбүз сууга түшүп кетиптир. Ал өзү РСК банкта эме охранада иштейт да. Анан ызы чуу болуп аткан экен милициякананын алдында. Анан ошол жактен угуп эле, анан мага звонок кылыптыр. Анан биз экөөбүз айтпай эле жөнөдүк. Бардык, барсак, ошо солдаттар, водолаздар издешип аткан экен. Анан сураштырсак, ошо саат 5 менен 6нын ортосундагы окуя болгон да. Эки бала өтүп кетиптир. Анан ошо экинчиси айтып атпайбы шеригичи, мен эме деп кыйналып калдым эле. Анан артымды карасам, келип аткан экен. Кандайсың десем, жакшымын деп айтты дейт. Анан мен кыйналганымдан чалкама түшүп эле, анан шашпай чыктым деди. Шашпай чыгып, эки жагымды карасам, жок экен Мирлан деп. Анан тиги жака өтүп кеткен десе, ал жака да өтпөптүр. Анан өздөрүнчө командирге айтпай эле издешкен да. Туалетти карашкан, элдин арасын карашкан. Анан качан командир чакырып кеттик дегенде, ошондо анан командирге угузган да. Жок дегенде, жанындагы бала көрөт да колдору ушинтип кыйналып атканын. Эмне себептен жардам керек деп сурайт. Ал бала ушу кыйналып атканын көрүп сураган ошо жардамды. Же болбосо эмнеге сурайт? Ал жөн эле сүзүп кетип аткан. Менин аркаман үйрөнгөн. Эми мен чоңойгондон кийин, таштагандан кийин өзү аракет кылып. Мен 2012ден бери талаадамын. Үкөм ошо топ менен эле угам кабарын. Аке, мага кроссовка салыңыз, только мен топ ойноп звезда болушум керек деген эле нерсени айтат да мага. Мен Кыргызстан үчүн ойношум керек, Кыргызстан клубка ойношум керек, аке деп ушинтип чуркап, кичинекей кезинде тренировка кылып жүрчү да. 13-август күнү, 4-август күнү Байышбеков Зарылбек аттуу жаран чөгүп кеткен боюнча издөө иштери жүрүп жаткан. Кечинде саат 6да иштин баарын токтотуп, машиналарга жел кайыктарды жана жабдыктардын баарын жүктөп кетебиз деп, анан бияктын топтун улугу болуп майор Асанбаев Алмаз дайындалып келген. Ошондон улук саат сурап, биз киринип алалы, ысып кеттик деген экен. Ал мейли деп улук саат берип, ошонун негизинде ушундай болуп турат да. Мага саат 8ден 6 мүнөт өткөндө кол телефон аркылуу билдирди, ушундай Доолбек уулу Мирланды таппай атабыз деп. Мен сразу эле бияка келдим. Ошол замат эле келип, бияктан сураштырып, издөө иштерин баштадык ошо. 978 машина, тик жагыш болчу. Бул дайыма чөптөн кийин. Ысыдыңар деп, сууга алып барып жолчу Каражыга.